Жок, мына достук менен бүтүрүп коеюнчу. Мына ким эме турасыз, жанагы жигит Абдырашид Абдырашитович, Султанбай Абдырашитович, сиз турасыз. Мына сиздин көзүңүзчө айтып коеюн. Өткөндө сиз бир ушул жерде сүйлөгөндө айттыңыз, Достук ворга ворота болуп турат эле деп. Көрсөтмөчү слайд барбы? Достук каякта, ворота, ворух каякта, бир көрсөтүп коеюн эми депутаттарга, билбегендер бар. Так, мына Достук каякта азыр, ворух каякта, мен силерге көрсөтүп коеюн. Достук эч качан эмеге ворота болгон эмес, ворухка. Мына Достукка, мына Достук мына жерде, Достук мына жерде, ворух мына жерде. Достуктан Ворухка барыш үчүн 21,5 километр экен. Так, прямой кылганда 21 километр экен. Эгерде биз Достуктан Ворухка ворота дей турган болсок, анда биз Достуктан мүмкүнчүлүк беришибиз керек эле дагы, мына Кызыл Бел менен Баткен менен мына Ворухка жол беришибиз керек эле, туурабы? Эгерде сиздин айтымыңыз боюнча, мен түшүнгөнүм ушу да. А сиз кандай смысл айттыңыз, Достук воротага, ворухтун воротасы дегенге, мен түшүнбөй атам. Бирок сиз айтып атасыз, алардын жолу биз тарап менен, Достук аркылуу өтчү эле, ошон үчүн биз бул жерди тосуп койсок болот эле деп. Урматтуу Султанбай Абдырашитович, булар давным давно биздин Достук аркылуу өтпөй калган. Булар бияктан өздөрү жол салып алган. Мына булардын өзүнүн жолу бар. Бул жолду булар объездной кылып, мына жерден көпүрө кылып туруп, бияка жол салып алышкан. Булар Достук аркылуу азыр давно өтпөйт, өтпөй калышкан. Сиз мурдагыдай эле ойлоп атасыз. Кечээ күнү мен балдарды жөнөттүм, эми сизге дайыныраактыр, бирок мен сурап айтып койдум. Мына сиз ушуну айтканда мен айттым да, бул кандай ушинтип айтасыз деп. Анан кийин справкаларды чогулта баштадым да, Султанбай Абдырашитович. Так, себеби жок, могул жерде экен. Себеби сиз Баткенге болгону канча жолу барганыңыздан бери мен чыгарып койдум. Так, Достукка качан барганыңыздан бери чыгарып койдум. Мына сиз Баткенге болгону, мына менде так справка, бул тактасаңар болот. Себеби бул менин жүрөгүмө тийди сиз айткандай. Ошондон бери мен бир сөз айта элекмин, бир дагы интервью берген жокмун, бирөөгө сөз дагы айтпадым. Бүгүн айтайын деп атам, мен бүгүн жарылайын деп атам, уруксат берсеңиз. Орусчасы экен, окуп кое берейинби? Султанбай Айжигитов в период с ноября 2021 года по март 2025 года на территории Баткенской области посещал всего 9 раз. За это почти 5 лет. Всего 5, 9 раз. Он после трагедии 2026 года, 22 года, после 16.09.22 года ни разу не посещал Баткенскую область. 22-жылы 16 сентябрь, билесиңер да, кандай трагедия болду. Ни разу не посещал. Даже Кыргызстандагы канчалаган ар түрдүү биздин аймактарыбыздан, буягы Нарын, буягы Көл, буягы Талас, Чүй, айтпай эле коеюн, бүт жерлерден, Бишкегибизди айтпай эле коеюн, түштүктөгү облустарды айтпай эле коеюн, баардык эл Баткенге барып, ошондон кийин жардамын берип, чуркашып, ошо элди колдоп, моральный жагынан, материальный жагынан, финансылык жагынан солдаттарга жардам беришип, колунан келгенин жардам беришти, туурабы? Ал күндөрдү эстен чыгарбагыла, туугандар. Бул күндөрдө Султанбай Абдырашитович бир да жолу барып койгон эмес Баткенге. Мына, пожалуйста, справка турат. Бардым десе айтсын. Бир дагы адамга жардам берип койгон эмес, бир дагы солдатты же бир дагы ошол жердеги жаранды моралдык колдоо кылган эмес. Султанбай Абдырашитович, ушуну эсиңизден чыгарбаңыз, жөндөн жөн сүйлөгөн туура эмес болот. Андан кийин сиз барыптырсыз Баткенге. Ошондон кийин 24, 25 апрель 2023 барыпсыз Баткенге. 27, 28 июль, бир күн, бир күндөн, 2023 барыпсыз. И 29, 30 март 2024 барыпсыз. Все. 22, 16 сентябрдан кийин бир да жолу барып койбопсуз. Вот, пожалуйста, на ваше выступление ответ. Коомчулук өзү талкуу алып алсын, ким туура айткан, ким туура эмес айткан. Анан кийин, андан сырткары, Достук айылы ворухка ворота дегениңизге, мына, пожалуйста, ответ. Мен эч нерсени бул жерде жылдырган жокмун, эч нерсени. Мен баарын факты менен айтып атам. Кантип Достук айылы ворухка ворота болот? Ушул жерде сиз ушинтип айттыңыз окшойт эле. Мен ушинтип уктумбу же туура эмес угуп алдымбы, билбейм мен. Андан сырткары сиз ар дайым, эми сиз жөнүндө айтып бүтүрүп коеюн эми до конца. Мындай айткандан кийин сиз ар дайым айтасыз да, мен дейсиз, КГБда окугам, КГБда иштегем дейсиз да. Султан Рашидович, мен сизди сыйлайм коллегам катары, биздин ветеран катары. Бирок ошол эле мезгилде мен фактыларды сизге айтып коеюн. Так, сиздин КГБда иштегениңиз боюнча дагы айтып коеюн. Бул талкуу болуп кетти коомдо. Мен айтпайт элем сиз жөнүндөчү, бул талкуу болуп кетти коомдо, ошон үчүн мен айтпайт элем, бирок айтып коеюн сизге. КГБда сиз кандай иштегениңиз боюнча дагы мен кагазымды ушу таппай калам да. Кандай иштеген, а вот, кандай иштегениңиз боюнча дагы мен справка алдым. Качан, кантип иштегенсиз, эмне кылганыңыз боюнча дагы, кандай убакта, эмне үчүн жумуштан кеткениңиз боюнча дагы. Бирок бул анча мынча секретный информация, ошон үчүн мен айтпай эле коеюн. Баягы болгону 6 жыл иштепсиз. Жок, айта берем. Жок, мен аны секрет, мен себеби менде кызматтык этика деген бар, мен аны айтпайм, болбойт. Так, сиз болгону 6 жыл иштепсиз. Секрет эмес информацияны айтайын. Болгону 6 жыл иштепсиз. Так, 6 жыл иштепсиз, болгону начальник отделениеге чейин жетипсиз. Так, майор званияда кетипсиз. Так, бир чоң бир начальник управления, начальник бир какой то бир чоңураак кызматты иштеп, чоң деле эмени аткарбапсыз. Так, бул жерде сиздин личный делоңуздан алдым мен, эч кандай бир чоң спец мероприятияга катышып же болбосо кандайдыр бир заслугаңыз дагы жок экен. Наоборот, взысканияңыз көп экен, аларды айтпай эле коеюн. Взысканияңыз көп экен. Анан жанагы бир эле айт эле деп атасыз, бир нерсени айтып коеюн, өлүп кетсин эми, эмне болсо ошо болсун. Сингапурга кетип калганыңызды да билебиз, эч кимден сурабастан. Мына бул жерде жазылып турат, ошол сиз Сингапурга кетип калып, анан кийин эме болгонуңузду да билебиз. Так, ошондуктан, урматтуу Султанбек Айжигитович, более того, мен эми сизди билесиз да, мен эми ошол председатель болуп иштегенден кийин адамды изучать этем да, анализ кылам, изучать этем, маалыматтар топтойм. Ал методиканын баарын сиз өзүңүз жакшы билесиз. Так, ошонун негизинде мен сиз жөнүндө справка топтодум да. Бул эмне үчүн мындай кылып атат бул киши, эмне үчүн биз ушинтип ушунчалык чоң эмгек менен, ушунчалык кыйналыштар менен эки элдин ортосуна достукту алып келип, чабышып, тытышып, атышып, согушуп жүрүп, анан дагы бири бирибизди көрбөгөнгө чейин жетип туруп, анан кайра өзүбүздү заставить этип, внутренний кайрадан стол переговорка отуруп, анан ушул маселени достукка чейин жеткизип чечсек, ушундай чоң эмгек менен, эмне үчүн анан кийин бул Султанбай Абдырашидович 3 күн алдын силер туура кылдыңар деп туруп, кайрадан анан мынтип чыгып атат деп мен анализ кылдым да, ойлонуп атам да, эми эмнеге мындай болду экен депчи, ким бул Султан Абдырашидовичти орто жолдо бузуп атат жөнү жөн эле депчи. Анан ошол жерде карасам, көрсө, сиздин бул, сизди бирөө деле бузбаса керек, сизден, оказывается, бул психологический портретиңиз ошондой экен да. Эмне үчүн? Муну да факты менен айтайын. Оказывается, сиз ошол эмеде, 19-жылы беле, 19-жылы беле, сиз баягы жаш баланы уруп коюп, бир жаш баланы, 17-жылы, 17-жылы, мына мен могул жерде жазылган, ошону таппай атпайм, кагаз көбөйүп кетип. 17-жылы бир жаш баланы уруп коюп, анан кийин ушу өзүңүздүн бир туугандарыңыз жалаң сот системасы иштейт экен, тияк бияк болот экен, баягы хулиганствону башка эмеге, статьяга которуп отуруп, анан кийин жанагы срок өттү деп туруп, анан сизди бошоткон турбайбы кылмыш жоопкерчилигиненчи. Бирок ошол өзүңүздүн кылмыш жоопкерчилигине тартылган справкаңызды сиз Центр избиркомго бербепсиз. Мен эсептеп чыктым, карап чыктым муну дагы. Мен муну эртең Султанбай Абдырашидовичтин мандатын алып койсо, таң калбаңыздар. Центр избиркомго мен запросту жөнөттүм, ушундай справка барбы десем, аларда жок экен. Мыйзамда мынтип жазылып турат: Следует отметить, что согласно статье 61, части 1, пункта 2 Конституционного закона Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики, кандидат Султанбай Айжигитов при регистрации в качестве кандидата в депутаты Жогорку Кеңеши Кыргызской Республики был обязан указать все обстоятельства о своей имеющейся судимости или привлечении к уголовной ответственности. Однако Султанбай Айжигитов целенаправленно скрыл в анкетных данных. Вышеуказанные факты при подаче заявления в ЦИК Кыргызской Республики на регистрацию в качестве кандидата в депутаты Жогорку Кеңеш Кыргызской Республики в октябре 2021 года. При этом, согласно статье 46 Конституционного закона, регистрация избранного кандидата отменяется в случае подтверждения фактов сокрытия кандидатом сведений о его привлечении к уголовной ответственности и признания судами виновным в совершении преступления. Урматтуу депутаттар, мен муну алдын ала айтып койдум. Мен уже запросту жөнөттүм Центризбиркомго. Центризбирком өткөндө мага айттырып бериптир, биз бүгүн карап атабыз деп. Мен айттым, карабагыла дедим. Эгер силер мен ратификацияга чейин барып карап туруп, Айжигитовдин мандатын алып койсоңор, анда элдин баары айтат, булар ушу ратификациядан коркуп кетип алдырып койду окшойт депчи. Мына мыйзамды бузгандыгы боюнча фактыны мен Центризбиркомго бердим. Азыр, кудай буюрса, ратификацияны өткүзсөк, президенттерибиз колду койсо, обмен нотами болсо, мыйзам күчүнө кирсе, анан кийин мен повторный запрос жөнөтөм Центризбиркомго. Султанбай Абдрашитович, сиздин ошол бекитип койгон, могул кылган кылмышыңызды бекитип койгон анкетный данныйларыңызды жазбай койгондугуңуз үчүн, бул мыйзамдын талабы. Муну да коомчулук билип алыш керек, эртең ойлоп жүрүшпөсүн, буну Ташиев преследовать этти деп. Мен эч кимди преследовать эткен жокмун. Мыйзамды, раз мыйзам боюнча иштейбиз дейсизби, давайте по закону будем работать. Все, в соответствии с нашим законодательством вы сокрыли свое преступление, в соответствии с этим ваша регистрация отменяется. Ну, законно так написано. Я не знаю, Центризбирком какое решение примут, но законно так написано. Так, я по вас закончил, извините. Себеби дегенде, мен сиз үчүн айтканым, себеби, Султанбай Абдрашитович, мен сизди адам катары сыйлайм, бирок саясатчы катары ушундай ситуациядан, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич айткандай, ушундай ситуацияда сиз элди колдоп, мамлекетти колдоп, жасалып аткан туура иштерди колдогондун ордуна кайрадан раздор кылып, коомчулуктун ортосунда ушундай чоң билип билбеген адамдарга жаракат кетиртип, моундай жалган маалыматтар таратып айтканыңыз сизди депутат катары эч качан урмат сыйга алып келбейт. Анан мен Достук айылынан сураттырдым, муну дагы айтып коеюн. Достук айылынан Султанбай Абдырашитовди Достук айылында көргөн бирөө барбы, кайсы маалда десек, баардыгы айтышты, эч качан биз аны көргөн эмеспиз деди. Губернатор болгондо дагы, болгондон кийин дагы, депутат болгондо да көргөн эмеспиз дешти. Оказывается, сиз Достук айылын билбей турбайсызбы, ошон үчүн айтып атат турбайсызбы, Достук айылы тиги эле Воровдун воротасында депчи. Может быть, у вас другие мысли, я не знаю. Может быть, как то бизде баягы комитетчиктер ар түрдүү башкача ойлонот. Булар, может быть, каяка кетти мына Достук айылын? Может быть, бул ойлоп атабы, Достук айылы ушу самый крайний айыл, ушул жерден тиги эле эменин, Воровдун жолу башталат деп ойлоп атат окшойт чамасы. Андай эмес да. Достук айылынан кийин Чорку бар, биздин Көк Терек бар, Мазаевдин жери бар, бул Таш Тумшук бар, Ходжалоо бар, Аксай бар, анан кийин Воров болот да. То есть буквально бир 10-15 чакты населенный пункт бар да. Наверное, сиз ошентип баягы туура эмес представление, оюңузду башкача буруп алдыңыз окшойт деген ойдомун. Мейли эми, ал эми өттү, калып кетти. Бирок сизге сөз, азыр сөз берем. Бирок ушундай иштер болуп аткан маалда кимдер болсо дагы, сиз эле эмес, мына мен коомчулукка кайрылып коеюн: ушул Достук айылын, Баткенди барбаган, көрбөгөн, билбеген адамдар отуруп алып жазып атышат, ой, жерди сатып берди, элди сатып берди же болбосо башка кыла берди. Андай эмес, туугандар. Эч качан биз элди, жерди сатабыз деп келген эмеспиз. 1 метр жерди бергенден көрө ошол жерде мен өзүмдүн башымды бергеним жакшы. Мындай ситуациялар болгон. Мына кагылыш маалында ушундай ситуациялар болду. Мен ошол жердеги балдардын, мен ошол жерде жоокерлеримдин канын көрдүм, ошолордун жанын көрдүм, ошолордун ата энелеринин көз жашын көрдүм. Ушунун баардыгын өзүм аркылуу өткүздүм. Анан кантип мен ушу жеримди бере берейин, кантип мен ушу иш эптеп бүтүп кетсин деп туруп аракет кылайын? Жок, мен ишти бүтүрөм, бирок биздин кыргыз мамлекетинин пайдасына, кыргыз мамлекетинин келечегине бүтүрөм деп аракет кылгам жана ошого биз жетиштик деген ойдомун. Рахмат. Дагы сүйлөйм дедиңизби? Айтып коюңуз. Абдрашитке сөз берип койгула, анан дагы. Султанбай Абдрашитович, микрофон бериңиздер. Рахмат чоң. Эми мен бүгүн. Чек ара жөнүндө вообще эле сүйлөбөйүн дедим эле. Чек ара жөнүндө мен Жок, айтыңыз да, эмнеге? Мен өзүм позициямды уже айттым, ошол позицияда турамын. Башка сүйлөштүн кереги жок да, кажети жок. Эми сиз мага личный мени фамилиямды атып, күнөөлөрдү коюп атканыңыз үчүн мен ошол жөнүндө сөз кылайын. Камчыбек Кыдыршаевич, азыр сиздердин колуңуздарда күч да силердин колуңарда, акча да силердин колуңарда, СМИ да силердин Акча жөнүндө жөн эле айтыңыз. Давайте не будем там друг друга здесь кийин полемику устраивать. Причем тут баардыгы ресурстар силердин колуңарда, эмне десеңер жараша берет. Андай эмес, мен факт, я переч Султан Абашевич, давайте вот так. Камчыбек Кыдыршаевич, сиз сүйлөп атканда мен сизди Жок, токтоп туруңуз. Я буду перебивать вас. Вы начинаете обратно политику здесь играть. Политику не надо играть. Знаете что? Знаете что? Я перечисляю здесь факты. Я вас не обвиняю. Вас будет обвинять органы, которые соответствующие. Да. Я по факту вам, факты перечисляю вам. Уланта бериңиз, Камчыбек Кыдыршаевич. Так. Менин убактымды ограничить этпегиле. Мына Айтыңыз, айтыңыз. Нормальный баардыгын сүйлөп алайын. Хорошо, азыр эми анандай мындай деп 10 минут, 5 минут деп ограничить этпегиле. Значит, по фактам. Биринчиси, жанагы 17-жылы бир баланы сабап койдуңуз деп. Ал биринчиден да, эгер ошол чындык болсо, ошол видеокамералар бар ошол жерде. Кана видеосведения? Анан кийин аны мен көбөртүп, буунтуп, жөн эле тепкилеп салгандай кылып айтып атасыңар. Ошол экспертизанын сүрөттөрү, эмелер каякта ошол? Жок да эчтеке. Голый сөздөр да. Мугалимдердин айтышы боюнча дагы өзүбүз көргөн жокпуз, бирок ушинтип айтты. Жаш балдар там какие то пацаны, алтынчы класс, бешинчи класстан эмес, их вообще показания, ну, туура эмес. Они что скажут, то эме. Анан кийин анын баардыгы болгон нерсе, бул уюштурулган провокация. Мен ошондо деле айтканмын. Ал жерде менин аялым чыгып, ошол жанагы материнский, родительский фонддор түзүп атам, бул мыйзамдуу эмес, бул барышы болбойт деген үчүн менин баламды ошол жерде куугунтукка алгандар. Менин баламды ошол жерде мугалимдер сабактарда отуруп, мына силердин атаңардан мына ушул Бекер Айжигиттин баласы окуп атат. Анан кийин изгой кылып бүт баардыгын. Анан кийин жанагы үчтө постоянно рэкет кылып, ошол үч төрт бала, ал менин баламды эме кылып, рэкет кылып, вымогательство менен заниматься этип жүргөн. Ошонун артынан менин балам бир жыл лечение алды. Буга ким жооп берет? Вот ошондуктан анан дагы бир нерсеси, ал жерде мен ал нерсени ошол замат эле жаап койсом болот эле, жөн эле келип, хорошо, давайте деп эле койсом. Жок, мен принципиально барып, мен айттым, ал жерде как раз я хотел доказать, что ал жерде жанагы акчанын тарабында мен эсептеп көрдүм, оказывается, 5 миллиард сом ошол родительский фонддун арасында Кыргызстан боюнча 5 миллиард сомду, ошонун тарабында мафиозный группалар түзүлгөн деп. Именно ошол Сокулук районунда ошол мафиозный группалар, мугалимдер, ошол жерде милицияда отурган детский милиционерлер, андан тышкары следовательдер, РОВД, сот, прокуратура, баардыгы. Мен ошону до конца бардым да, ошону доказывать эттим. Мен бул жөнүндө президентке да жазганмын, генеральный прокуратурага жазганмын. Жакшы, мен ал документтердин баардыгын сактап койгонмун. Анан кийин анын эмеси, алар өздөрү дагы, өздөрү следовательдер менин мойнума эчтекени кое албай, почти бир жылдан ашык созуп жүрдүлөр дагы. Анан кийин дагы эмне деп коеттар? Качып кетти, розыскта деп продлевать этип коеттар. Себеби доказательствосу жок, эчтекеси жок прямой. Ошондо мен түшүндүм, что адвокаттар дагы, булар жөн эле, азыркы күндө биздин адвокаттар нотариус болуп калыптыр. Следовательдердин, ошолордун баардыгы дознаниядан келген, следствиеден келген нерсени эле узаконить этип берет экен алар. Ошондой болуп калыптыр. Сот деле ошондой болуп калыптыр. Мен ошондо, мен до конца бардым для того, чтобы понять всю мафию, всю цепочки. Ошондо соттун немесиге чейин баргам. Бирок тиги жерден в связи с тем, что, значит, актуальности жоголду деп туруп, анан кийин срок өтүп кетти деп жапкан. То есть у меня нет никакой судимости, она закрытая, и никакой жанагы өзүңүз жакшы билген регистрацияда жок, андай нерсе жок. Ошондуктан жанагы ЦИКке барганда алар текшерткен, эмеге запрос кылат, ушундай уголовный делого сотко привлекаться этилгенби, соттолгонбу дегенде, ал жерде возможно эме кылган да, ушундай уголовный дело ачылып эме болгон, бирок. Анысы жабылган деп, понимаете, из-за срока давности деп туруп жаап койгондар. Анан кийин бул жерде, извините, мен айтпайын десем айттырасыңар да. Мисалы, өзүңүз эле уголовный дело ачылып, по особо государственным преступлениям ачылган сизге, президенттин үстүнөн да ачылган. Ну бирок силер ал жерден чыгып туруп эмени жаптыңар го, судимостьти снимать эттиң. Мен деле ошол судимость снимать этилген ошол эле замат. Эмне үчүн президент болуп отурасың, баарын иштеп отурасыңар? Бул жерде давайте мындай болуп атат да, өзүңөрдөгү выключать этпеңиздер, выключать этпей туруңуздар. Мен сүйлөсөм эле выключать эте бересиздер. Өзүңүздөрдүн көзүңүздөр тарашаны көрбөй, менин көзүмдү кыпын издейсиздер да. Рахмат. Ошондуктан жок, токтоп туруңуздар. Жок, азыр күн тартиби боюнча кетели, биз башка нукта. Так, рахмат. Анда, Султанмурат Рашидович, мындай да, эми мен сизден, өзүңүз признавать этип атасыз да, действительно было возбуждено такое уголовное дело, действительно такие случаи, такие происшествия случилось. А что там суд принимал решение, это давнишнее дело, и это не мое дело. Так, я просто факты перечислил о том, что там это так случилось. Это раз. Во-вторых, о том, что по нашей судимости мы никого не, как говорится, жанагыдай муунтуп жаш балдарды урган эмеспиз. Биз саясий жагынан соттолгонбуз, туура. Бирок ошол эле мезгилде сиз айтып атасыз, сиздикин суд прекратил по сроку давности, а нас не прекращал, нас оправдал суд. Вот разница есть. Жок, күн тартиби боюнча. Рахмат, болуп тур. Муну это пусть это не повестка дня, но пусть это разбирается правоохранительные органы, другие органы. Күн тартиби боюнча кете берели. Дальше.